Садыр Жапаров 2010 жылдағы июнь трагедиясын ескеру күніне қарата қайырылу жасады. Майыптығы барларға жасалған сексуалдық қылмыш үшін жазаны қаталдату ұсынышталуда. Тамбарата бергесі талқыланады. Ақылбек Жапаров іш сапары менен Австрияға барды. Президент Садыр Жапаров 2010 жылдағы июнь оқиясына байланыштуу қайрылуу жасады. Ал бүгінгі күнді этностар аралық қағылышулар көптігін өлкө үчін башқы көйгөй екенін, мындай оқиялардың натыйжасы бир өлкөнің туруксуздугуна же экономикасының алсырашына алып келерін белгилейт. 2010 жылы көп этностуу Кыргызстандын биримдигин уратууга, эзелтен боордош болуп жуурулуша жашап келген элдин ынтымагын бузууга ниет кылгандардын ою кайсы бир деңгээлде ишке ашып дүйнөдөгү негативдүү тенденция өлкөбүздүн турмушунда да орун алган. Бүгүн 14 жыл мурунку Ош Жалалабад аймактарында болгон кандуу калабаны, анда каза болгон жарандарыбызды кайгыруу менен эскерип турабыз. Ошол каргашадан ондогон кылымдарды башынан кечирген санжыралуу тарыхы бар Кыргызстан калкы эң алды журт биримдиги деп уран чакырып чыга алды. Ошентсе да 2010 жылдагы бул каргашалуу окуяны эгерим эсибизден чыгарбашыбыз керек. Бийликке келгендер да, эл да мындай арам ойлулардын жетегине жетеленбеши биз керек. Жеке кызыкчылыктарга азгырылбай, баарыбыздын ата мекенибиз Кыргызстан экенин, аны бизден башка эч ким коргобостугун аңдап түшүнүүбүз зарыл, дейт Садыр Жапаров. Президент өлкөдөгү этностар, конфессиялар жана башка социалдык топтор укуктук документтерге баш ийгенде жана мыйзам үстөмдүгү орногондо гана мамлекетте ынтымак болорун кошумчалайт. 2010 жылдын июнь айында Ош жана Жалалабад облустарында улуттар аралык кагылышуу чыгып, 400'дөн ашуун адам курман болгон. Ошондой эле президент жеңил өнөр жай кызматкерлерин кесиптик майрамы жеңил өнөр жай кызматкерлеринин күнү менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин басмасөз кызматы билдирет. Мамлекет башчысынын куттуктоосунда мындай деп айтылат: урматтуу жеңил өнөр жай кызматкерлери, бул тармактын ардактуу ардагерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Өлкөбүздө жалпы өндүрүштүн улуттуу бөлүгү болуп саналган жеңил өнөр жай тармагы улуттук өнүмдөрдүн жалпы көлөмүнө чоң таасирин тийгизүү менен экономикабызды өнүктүрүүдө маанилүү орунду ээлейт. Азыркы атаандаштык шартында биздин жеңил өнөр жай ишканаларыбыз керектүү рыногундагы суроо талапка өзгөчө көңүл буруп, ассортименттерин арттырып, алдыңкы технологияларды колдонуп жатышканы ал кого арзайт. Ушул тапта өлкөбүздө жеңил өнөр жай тармагы кайра иштетүү өнөр жайындагы жумушчу орундардын саны боюнча алдыңкы орунду ээлөө менен мамлекеттин социалдык маселелерин чечүүгө чоң салым кошууда. Бул тармактагы сапаттуу иш алып баруунун жана жогорку квалификациялуу адистердин ишмердигинин аркасында биз ата мекендик өндүрүштүн сапаттуу өнүмдөрүн сатып алууга мүмкүнчүлүк алдык. Биздин Кыргызстанда жасалган улуттук брендибиз жакынкы эле эмес, алыскы чет өлкөлөрдө да белгилүү. Бул тармактын бардык кызматкерлерине чын ден соолук, узак өмүр тилейм. Ишиңиздерди албан-албан ийгиликтер коштоп, жаратман ишиңиздер менен жаңы бийиктиктерди багындырып, өлкөбүздүн даңкын даңазалай бериңиздер деп айтылат өлкө башчынын куттуктоосунда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров иш сапары менен Австриянын Вена шаарына барды. Жумушчу сапардын алкагында министрлер кабинетинин башчысы эл аралык энергетикалык инвестициялык форумга катышат. Талкуунун негизги темасы Камбарата ГЭС 1-ди куруу долбоору болмокчу. Мындан тышкары министрлер кабинетинин төрагасы форумда өлкөнүн презентациясы менен чыгып, республиканын гидроэнергетикалык потенциалына арналган пленардык жыйынга жана панелдик сессияларга катышат. Ошондой эле Акылбек Жапаров бир катар эки тараптуу жолугушуларды өткөрөт. Атап айтканда Австриянын Европалык жана эл аралык иштер федералдык министри Александр Шаленберг жана Австриянын экономика жана эмгек федералдык министри Мартин Кохер менен жолугат. Министрлер кабинетинин төрагасы ошондой эле Европалык гидроэнергетикалык компаниялардын жетекчилери менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Өлкөдө майыптардын жыныстык кол тийбестигине каршы кылмыштар үчүн жазаны каталдатуу сунушталды. Тийиштүү мыйзам долбоору коомдук талкууга чыгарылды. Мыйзамдын демилгечилери депутаттар Жылдыз Садырбаева менен Марлен Маматалиев ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдардын жыныстык кол тийбестигин коргоо максатында иштелип чыкканын айтат. Азыркы убакта ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдардын жыныстык кол тийбестигине жана жыныстык эркиндигине каршы жасалган кылмыштар байкалууда. Ошол эле убакта социологиялык
изилдөөлөр майыптыгы барлар сексуалдык зомбулуктан көбүрөөк жапа чегерин көрсөтүүдө деп жазылган мыйзам долбоорунун негиздемесинде ушуга байланыштуу ден соолугунун мүмкүнчүлүктөрү чектелген адамдардын жыныстык кол тийбестигине жана жыныстык эркиндигине каршы кылмыштарды жасагандарды өмүр бою эркинден ажыратуу мүмкүнчүлүгү каралган. Анын ичинде кылмыш жасоо учурунда 60 жашка толгондор эркиндиктен ажыратуу түрүндөгү кылмыш жаза жоопкерчилигинен бошотулбайт. Буга чейин кылмыш жаза кодексинде аялдарга 18 жашка чыга элегинде кылмыш жасаган адамдарга, ошондой эле кылмыш жасаган учурда 60 жашка чыккан эркектерге өмүр бою эркинден ажыратуу жазасы колдонулбай турганы каралган. Бирок бул норма өзгөрүлүп, педофилдерди өмүр бою эркинден ажыратуу мүмкүнчүлүгү белгиленген. Эми ага майыптардын жыныстык кол тийбестигине жана жыныстык эркиндигине каршы жасалган кылмыштарды кошуу сунушталууда. Кыргызстан жана Россиянын Газпром компаниясы 2040 жылга чейин өлкөгө газ жеткирүү боюнча келишимге кол койду. Бул тууралуу энергетика министрлиги билдирди. 7 июнда Санкт-Петербург эл аралык экономикалык форумунун алкагында Газпром ачык акционердик коомунун төрагасы Алексей Миллер менен Кыргызстандын энергетика министри Таалайбек Ибраевдин жолугушуусу болду. Тараптар Кыргызстандын калкын газ менен камсыз кылуу боюнча кызматташуу маселелерин талкуулады. Ошондой эле Газпром Кыргызстан ишканасы менен электр станциялары ишканасы, Бишкек жылуулук энерго коммуналдык ишканасы ортосунда калкты жаратылыш газы менен камсыз кылуу боюнча узак мөөнөттүү келишимдер түзүлдү.